Жылдын алтын үнү номинациясы менен Майсалбек Тагайбеков. Майсалбек Тагайбеков, Жылдын алтын үнү номинациясынын ээси. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ооба. Эми, урматтуу Сейиткасым Алипбекович, сизге чоң рахмат, терең ыраазычылык. Ыраазычылык билдиребиз, иштериңиздерге ийгилик. 2019-жыл мен үчүн аябай жакшы жыл болду, ийгиликтин жылы болду. Быйылкы жылыбыз эң мыкты, жакшы жылдардан болду. Кийинки жылыбыз дагы мындан дагы берешендүү жылдардан болсун, ийгиликтүү жылдардан болсун. Баардык кыргыз элибиздин жаңы жылы менен куттуктайм, баардык элибизде ийгилик.